Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Бүгүн 12 октябрь, Жалал Абад шаарында жүрөбүз. Туугандар, силерге азыр курс валюта бааларына, обменный чогуу банк баасын билип берейин. Сиздер видеого алдынан лайк кнопканы аябай тапа тап басып өтүп кетиңиздер. Каналга катталбаганыңыздар, каналга катталып коюңуздар. Туугандар, базар обменник баалары ушундай болуп атат: доллар 85,20, рубль 0,88, сатылышы 0,90 тыйын. Туугандар, бул Жалал Абад базар обменник курс валютасы. М Банк курс валюта баасы: доллар 85,40, рубль 0,875 тыйын, сатылышы 0,895 тыйын. Капитал Банк курс валюта баасы: доллар 85,35, рубль 0,88 тыйын, сатылышы 90 тыйын экен. Туугандар, Бакай Банк курс валюта баасы: доллар 85,35, рубль 0,88, сатылышы 925 тыйын. Доскредо Банк курс валюта баасы: доллар 85,60, рубль 0,88 тыйын, сатылышы 0,89 тыйын экен. Туугандар, ИКАС акча алмаштыруу бюросунда доллар 85, рубль 0,88 тыйын, сатылышы 0,90 тыйын экен, туугандар.